Önüge turgan ölkö algач маданиятка көңүл бурат деген жакшы кепти утурлай, өлкөдө бир катар кызматкерлердин айлык акысы көтөрүлдү. Арасында маданият кызматкерлери да бар. Бул самалтуу кан чыгармачыл инсандардын кубанычында чек жок. Мен жоопкерчилигим эки эселенет да, мындай айтканчы. Мисалы мен айлыгым 100 эсе көбөйүп жатып, мен сүйүнүп атсам, мен ичимде дагы чыйралып атам да, булчу. Эми мурунку аз айлык менен да биз начар иштегенибиз деп айткым келбейт. Бирок мына айлыктын көбөйүшү да мына стимул деп коёт го, мына стимул да. Стимул берип бизге күч дем берип атат да. Биз Кудай кааласа эми мындай бул 100% көбөйгөн айлыгыбызды деген мындан ары дагы аябай актап, жакшы иштеп, мындай элдин алдына деген ушундай жүзүбүз жарык болуп. Маданият коомдун көзгөсү. Маданият оңолсо, коом оңолот демекчи. Жаз келгени маданият тармагында ары ийгиликтүү, ары кубанычтуу жаңылыктар менен башталды. Маселен, көп жылдык оңдоп түзөөдөн кийин эшигин ачкан Кыргыз драм театрынын кызматкерлери эми 100% жогорулатуу менен айлык ала башташат. Негизи дүйнөлүк масштабта карап көрсөңчү, бүтүл азыр кризис болот атпайбы? Анан эң өнүгө турган мамлекет бул сөздү эң биринчи маданияттан башласа, ар бир мамлекеттин эртең келечеги кенен болот. Мен дагы сыймыктан сүйүнө турган нерсе азыр айлыкта элек биз, бирок ичибизден ушундай сүйүнүп атабыз да, айлык көтөрүлдү. Маданиятка көңүл бурулса деп мурдакы баягы келген келип кеткендердин баары эле ой маданиятты көтөрөбүз, маданиятты өркүндөтөбүз деп биринчи сөз ушундай болчу да. Ар бир келген депутаттардын деле любой ким келсе эле, президенттерден эле келсе эле баары эле маданиятты көтөрөбүз, ой маданиятка деле бирөө да көңүл бурбай келген. Ал сөз түрүндө калып калган да. Азыркы убакта ошол тиги маданиятка көңүл бурганына ушундай сүйүнүп атабыз, чын айтам. Кыргызстандын эртең келечеги бар экен деп азыр үмүт пайда болду да. Бүтүндөй өмүрүн театрга, элибиздин руханий жан дүйнөсүн байытууга арнап койгон кыргыз маданиятынын жүзү, Кыргыз Республикасынын эл артисти Калича Сейдалиева маданият кызматкерлеринин айлык акысы көтөрүлгөнү мамлекетибиз өнүгүү жолуна түшкөнүнөн кабар берет дейт. Бизде премьера болуп, төлгө болуп. Ошол болгондо да Манастын уулу Семетейди кайра коюп, кайра жаңыча коюлуп, Назым Меңдибаев. Кудай буюрса ачылышыбыз укмуш болуп, артист үчүн эмне керек? Артист үчүн кол чабуу, зрит, эл керек, көрүүчүлөр керек. Ошондой толкунданууда турган убагыбыз, ошондой бактылуу болуп турган убагыбыз азырчы. Ошого дагы кошумча болуп, биздин ажообуз келип ошо 100% көтөрүлөт деп айтса, биз андан бешпетер дардандап сүйүнүп аткан убагыбыз. Себеби деген эске салсак, өлкө башчысы 4-апрелде социалдык тармактын кызматкерлеринин республикалык кеңешмесинде бир нече министрликтин айлык акысы көтөрүлгөнүн жарыялаган.